Ассалам алейкум, кандайсыздар? Мынау автобуска чыккан апаларды айтам да. 40 жаштан кийинки, 40 жаштан өттүкпү, уже аял заты аялдарбыз да, чоң апаларбыз. 60 жаштан кийин уже кемпирсиң да, кемпирлер деп эле айтыш керек. Анан 40 жаштан кийин апалар, чоң аялдарбыз да. 40 жашка чейинки келиндер, 25ке чейинкилер кыздар болуп айтылат, моюнга алыш керек. Чыгып алып, оозубуздан жумшак сөз чыкпайт. Муштай неберең менен тең, балаң менен теңге кантип сүйлөштү билбейсиң. Жаштар бети жоктор, бетбактар место бербейт. Жаштар эмне үчүн место бериш керек? Жаштар деле адам, алар деле апаларынан акча сурап чыгат, алар деле ошо сен берген 35 сомду берет да. Балам, жаным балам, менин бутум ооруйт, турасыңбы, мен отурсам болобу, эгер ыраазы болсоң, деп сүйлөштү билбей, дагы жаштар, жаштар деп эле жаштарга асылабыз да. Апа болуп өзүбүз жаштарга кандай бир жылуу сөз сүйлөгөндү билбейбиз. Жаштардын бетин аймаган апалар ушунчалык көбөйүп кеттик. Ар ким өзүн оңдош керек, тарбиялаш керек. Оозуңдан бир жакшы сөз чыкпайт, сага кайсыл жаш место берсин? Өзүңдүн шартыңды түшүнбөсөң. Эгер бирөө өзү ыраазы болуп сизге место бербесе, анын акысына кирип кетесиз. Же болбосо сиз жакшынакай сүйлөп, шартыңызды түшүндүрүп, ыраазы кылып албасаңыз, дагы кирип кетесиз. Азыркы жаштар, наоборот, бизге караганда слабый. Кээ бирлери наушник салып алат, кээ бирлеринин кыялы түзү сизди караган менен кыялы башка жакты карап турган дагы көпчүлүк жаштарыбыз бар да. Мисалы, мен өзүмдө деле ушундай болот. Бирөөдү карап турам, бирок мен башка эле нерсени ойлоп турган учурлар болот. Дайыма эле жаштарга жабышып эле, жаштардан место талашып арсылдабай, өзүбүздүн ким экенибизди билип, кандай апасың сен, сөзсүз түрдө сен жумшак сүйлөсөң, анан макул деп жаштар сизге орун берет. Карс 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 дайыма жаштардын эле бетинен аймай бербей, өзүбүз ошо жаштарга татыктуу апа чоңбузбу, ошо местого мен татыктуумунбу деп өзүбүздү оңдош керекпиз го дейм.